Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кандайсыздар, урматтуу мусулман бир туугандар? Мен Мырзагул уулу Нурсултан, Фирдаус намазканасында имам болуп иштейм. Бул жерге жергиликтүү жашоочулар жана намазкананын жамааты чогулдук. Биздин 2009-жылдан бери, 15 жыл болду, подвалда намазкана кылып келебиз. Биздин территорияда 36 этаж үй, 205 жертам бар, жалпысынан 6000дей киши жашайт. Биздин кайрылуубуздун себеби ушул 4 соттук жерде мыйзамдуу жолу менен кызыл китеби бар экен. Ошондуктан жамаатыбыз менен биргеликте жана домкомдор кеңешип, мечиттин жерине каражат чогултууну баштадык. Сиздерден каражат жагынан салым кошууңуздарды суранабыз. Ар бир кайдыгер карабайм деген инсандар, баардыгыбыз жабыла иш кылсак, жабылып, ушул мечиттин жерине алып берип койсок, кыямат күнү Алланын астына барган кезде ушул жерде канча адам хидаятка келген болсо, намаз окуса, ошол баардыгыбыз шериктеш болуп калабыз. Урматтуу жамаат, муну намазкана болуп турганга 15 жыл болду. Ушуга каратып, чоңойтуп, баарын жакшынакай кылып берсеңиздер, ушулардын келечеги кенен болор эле. Кийинки өспүрүм балдардын келечеги кенен болуп, ошолордун келечеги кең болуп, жакшынакай ислам тилде жакшы көнүп, неметкенде, үйрөнүшкенде жакшы болот эле. Ошо көбүрөөк неметип калсаңыздар, биз деле жамаат колубуздан келген немелерди жардамдашабыз. Аллах Тааланын каалоосу менен ушул жерге чогулуп атабыз. Ушул жердин тургунубуз барбыз. Ушул территорияда канча деген көп кишилер намаз окуйбуз. Ушул кичинекей 15 жыл мурун намазкана ачтык эле подвалда, ал жерге батпай калдык. Эми Алла буюрса, өзүбүздүн мына жакшынакай мына ылайыктуу жер бар. Ушул жерге аракет кылып, кичине бир мечит салып алсак, өзүбүзгө жана акыретибизге пайдасы тиет эле баарыбызгачы. Элдин муктаждыгы болуп атат. Кайсыл жерде мечит болсо дейт, ал жерде Алланын балээси келбейт экен. Элдин мына көпчүлүктүн бул жерде элдин суроосу, муктаждыгы боюнча ушул жерге салым кошобуз дегендер, жардам бериңиздер. Ушул жерде бир жакшы иш, акыреттик бир жакшы амал болгон жатат. Ошого иншалла баарыбыз колубуздан келген салымыбызды кошолук. Уламалар, устаздар айтат, ушундай бир Алланын үйүнүн курулушуна бир кирпич болсо да келип коюп койгула дейт. Бир кирпич болсо да коюп койсок, эртең акыретте ошонун жакшылыгын көрөбүз иншалла. Уламаларыбыздын сөзү бар: баардык жакшылык да, жамандык да шаардан таркайт дейт. Ушул шаарыбызда, мечитибизде иншалла адамдар, ушул жашагандар канчалык келип ибадат кылса, ушул жерден жакшылык таркаган болсо, ушул жерден ааламга жакшылык таркасын. Ошого иншалла баарыбыз колубуздан келген салымыбызды кошуп, эң чоң салым бул дуба болот. Анан өзүбүздүн Аллах Таала берген мал жан убактыбыздан ушул жака иштетелик иншалла. Аллах Таала дүйнө акыретте жакшылыгын сөзсүз берет иншалла. Биз ушул жердин тургундары болобуз, ушул жерде домдун. Анан муну намазкана боюнча биз деле мурун ушу ниетибиз бар эле да. Ушунакай көрүнүктүү намазкана салып берсе, биздин жаштар үчүн да аябай жакшы болот эле да. Анткени намазкана акыретке барсак деле, бул баары бир деле бул намазкана жактан, мечит жактан аябай керек го деп ойлойм жаштар үчүн. Эми ошон үчүн биздин сураганыбызды канааттандырып, ушул жерге мечиттин турушун биз ушул жерде тургундардын атынан биз аябай суранабыз.